Осынша жылдан бері міне 20 миллион қазақтың ішінен бір қазақтың қатының бір осы сыбайлас жемқорлықпен алысатын бір шенеулікті тумауы өкінішті-ақ. Өкінішті-ақ. Неге біздің қазақтың ішінен Тәшиев сияқты бір азаматтың шықпауы? Анау премьер-министріміз Олжас Бектенов деген не істеп, не қойып жүрген өзі білмейді. Өзінен өзі қорқып па, бір қаймығып, дірілдеп, екідес дірілдеп, не істеп, не қойған, не қазақша дұрыс айтпайды, не орысша айтпайды ештеңені. Бір қандай премьер-министр екенін адам түсініп болмайды. Айналайын-ау, сен премьер-министр деген Тәшиев сияқты жұмыс істесеңші, көкем-ау. Неге осы Тәшиев сияқты жанын шығармайсың, бір шыбықпен неге айдамайсың? Қолында құзыретті билік бар адамға барлығы бағынады ғой. А сен не үкіметті басқара алмайсың, не бір адамға сөзің өтпейді, ешкім одан қаймықпайды, қорықпайды. Қазақстан бетімен кеткен. Қырғыз құрлы болмадық, өкінішке қарай. Алақандай Қырғызстан, Қазақстанның Қарағанды облысына бүкіл Қырғызстан сиып кетеді. Алақандай ғана жер. Жапаров эмне үчүн өлүм жазасы керектигин түшүндүрдү. Садыр Жапаров балдар, кыздарды, аялдарды зордуктап өлтүргөн зөөкүрлөр жазаны күчөтүү менен азаят деп эсептейт. Бул тууралуу президент кабар агенттигиндеги маегинде билдирди. Айтымында күнөөсүздөр жазаланбаш үчүн жол жобосун адистери иштеп чыгат. Маселени бийлик өзү билип чечпейт, эл менен кеңешет деген Жапаров. Ал 5 жылга чукул убакытта Кыргызстанда 178 бала, аял өлтүрүлгөнүн белгиледи. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Мен Кудайбердиев Абдонурду басуулум. Абдонурум азыркы убакта 6 жашка толду. Балам, эч кандай сөздү сүйлөй элек. Сүйлөшүнө себепкер болуңуздар кыргыз элим. Эл арасында сүйлөп, күлүп жүргөнгө не жетсин. Кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар. Турция мамлекетинде операция болот деген үмүтүбүз бар. Врачтар кепилдик берип жатат, операциядан кийин сүйлөп кетет дейт. Үмүтүбүз бар. Кыргыз элим, сиздерден үмүтүбүз чоң. Жардамыңыздарды аябаңыздар, кайдыгер карабаңыздар. Абдонурумдун диагнозу МВПР синдром. Мындай балдар сүйлөп кетет дейт. Биздин операциябыздын суммасы $49,700. Азыркы убакта бизде 1 миллион сом чогулду. Берген аманатыңыздарды алып жатабыз, кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Аллахымдан эки эселеп кайтсын сиздерге. Мындан ары да жардамыңыздарды аябай. Баламдын сүйлөп кетишине себепкер болуңуздарды суранам, кыргыз элим. Кайдыгер карабай жардамыңыздарды аябаңыздар. Реквизит номерлер өзүмө караштуу. Мбанк Зинат деп чыгат 0333. Россия өлкөсүнөн котором деген мекендештерге Сбербанк бар 3798 Урумбек деп чыгат. Алдын ала Аллахым разы болсун сиздерден. Кайдыгер карабай жардамыңыздарды аябаңыздар. Бүгін 30 октябрда Манас шаарында КМШ-га мүчө мамлекеттердин чек ара аскерлеринин кол башчыларынын кеңешинин 91-чи отуруму болуп өттү. Ага Кыргызстан, Азербайжан, Беларусь, Казакстан, Тажикстан, Түркмөнстан, Өзбекстан республикаларынын жана Россия Федерациясынын чек ара ведомстволорунун делегациялары катышты. Отурумга Орусиянын федералдык коопсуздук кызматынын директорунун 1-чи орун басары, чек ара кызматынын жетекчиси Владимир Кулешев төрагалык кылды. Отурумга Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчуек Ташиев катышты. Ал КМШ өлкөлөрүнүн тышкы чек араларында туруктуулукту камсыздоо үчүн биргелешкен аракеттерди күчөтүү зарылдыгын айтты. Ошондой эле трансулуттук кылмыштуулукка, наркотрафикке, аткезчиликке, мыйзамсыз миграцияга жана кибер чабуулдарга каршы күрөшүүдө санариптештирүүнүн жана учкучсуз учуучу аппараттарды колдонуу жаатындагы адистерди даярдоонун маанилүүлүгүнө токтолду. Кызматташтыктын дагы бир ийгиликтүү мисалы катары 2022 жылы Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы чек аранын айрым тилкелери боюнча келишимге жана 2025 жылы 3 мамлекеттин чек аралары кесилишкен чекит боюнча кол коюлган 3 тараптуу келишимди айтсак болот. Бул кадамдар биздин лидерлердин саясий эркинин жана өз ара түшүнүшүүгө умтулуусунун аркасында ишке ашты. Камчуек Ташиев соңку жылдары чек ара маселелерин чечүүдө маанилүү жылыштар болуп, үстүбүздөгү жылдын март айында Кыргыз-Тажик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча келишимге кол коюлганын эске салды.
Биздин алдыбызда заманбап технологияларды киргизүү, маалымат алмашууну сынариптештирүү жана чек ара ведомстволорунун өздүк курамынын квалификациясын жогорулатууну талап кылган жаңы милдеттер турат. Коркунучтардын жаңы түрлөрүнө, дрондорду контрабанда үчүн пайдаланууга, кибер чабуулдарга жана мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү боюнча биргелешкен операцияларды активдештирүүнү сунуштайм. Ошондой эле кадрларды даярдоодо өзгөчө санариптик компетенциялар жана гуманитардык чакырыктарга жооп берүү чөйрөсүндө кызматташтыкты өнүктүрүү зарыл. Жакында Кыргызстан менен коңшулаш эки мамлекеттин чек арасына чек арачылар керек болбой калышы мүмкүн. Бул тууралуу Камчыбек Ташиев Тажикстан жана Өзбекстандын чек ара кызматтарынын өкүлдөрү менен сүйлөшүп жатканда айтты. Атайын кызматтын төрагасы 3 мамлекеттин чек арасы такталганын белгиледи. Пограничник, возможно, скоро будет не нужно, понимаете, на нашей границе. Мы сами, народ, будем как бы взаимодействовать, укреплять наши лидеры наших стран, уважаемый Садыр Ходжаевич и Иван Шарипович, создал нам такие условия, которые нужно жить только в дружбе. У нас другого выхода нет и не может быть. Отурумга алгачкы ирет Кыргызстандын Баткен, Ош, Жалал-Абад облустарындагы президенттин ыйгарым укуктуу өкүлдөрү жана Тажикстандын Тоолу Бадахшан автономдук облусу менен Согди облусунун жетекчилери да катышып, чек ара коопсуздугун бекемдөө жана аймактык кызматташтыкты чыңдоо маселелери талкууланды. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасы менен Тажикстан Республикасынын ортосундагы мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо иштери дээрлик аяктады. Бул экономикалык жана социалдык өнүгүүгө жаңы дем берет. Ошондой эле инвестиция тартууга, туризмди өнүктүрүүгө шарт түзөт. Андан сырткары мамлекеттик чек арадан тоскоолдуксуз өтүүгө, эки элдин достук карым-катышынын бекемделишине жол ачат. Бизден мамлекет башындагы лидерибиз Эмомали Рахмон менен Садыр Жапаровдун даанышмандыгынын жана мамлекеттик саясатынын аркасында чек арабыздагы бардык талаш-тартыштар чечилди. Азыр тынчтык, бейпилдик жана туруктуулук өкүм сүрүүдө. Коңшулук мамилелер өнүгүп, өлкөбүздүн ортосундагы сууда жүргүнчү жана жүк ташуу көбөйүүдө. Жыйындын күн тартибинде КМШ мамлекеттеринин тышкы чек араларындагы абалды жана анын өнүгүү тенденцияларын кабарлаган докладдар, чек ара аскерлеринин кол башчылар кеңешинин 2025 жылдагы ишмердүүлүгүнүн жыйынтыктары жана 2026 жылга карата коюлган тапшырмалар талкууланды. Биздин бүгүнкү айтылып жаткан, талкууга алып жаткан маселелер бул өтө актуалдуу деп саналат. Координалык кеңешме бүгүн өзүнүн 2025 жылдык өзүнүн ишмердүүлүгүн жыйынтыктады. Ошону менен бирге паритеттүү тапшырмаларды 2026-га тактады. Эң биринчи кезекте 2020-2025 жылдарга мамлекет башчылары тарабынан бекитилген чек ара коопсуздугун чыңдоо программасынын ишке ашырылышы аяктап жатат. Бул программа боюнча 80дей практикалык иш-чара каралган болчу. Алардын бардыгы бүгүнкү күндө толугу менен аткарылды. Бүгүн аталган программаны ишке ашыруунун жыйынтыктары жана мамлекет башчылары тарабынан чек ара коопсуздугун чыңдоо боюнча 2030 жылга чейинки 5 жылдык жаңы программаны даярдоо жана кол коюуга байланышкан маселелерди да талкууладык. Мамлекет башчылары алдыдагы жыйында бул жаңы 5 жылдык программаны бекитүүнү пландашууда. Бул программалык документ биздин мамлекеттик чек араларыбызды дагы бекемдөөгө өбөлгө түзөт. Анда да болжол менен 70 практикалык иш-чара каралган. Жана алар сөзсүз түрдө ишке ашырылат. Чек ара аскерлеринин кол башчыларынын кеңешинин чечими менен КМШга мүчө мамлекеттердин тышкы чек араларын кайтарууда жана коргоодо өзгөчөлөнгөн аскер кызматчылары сыйланды. Отурумдун жыйынтыгында чек ара коопсуздугун мындан ары бекемдөөгө жана көп тараптуу кызматташтыкты кеңейтүүгө багытталган 22 чечим кабыл алынды. Личный состав пограничного состава ВАРП имени Датна Ходжкарбаева для встречи с руководителем пограничных ведомств построен начальник пограничного состава капитан Раимбеков. Здравствуйте, товарищи пограничники! Отурум аяктаган соң КМШнын чек ара ведомстволорунун жетекчилери Сузактагы Барпы чек ара заставасына сапар алышты. Абдикарим Алимбаев баштаган делегация заставанын кызматтык жайларын кыдырып, өздүк курамдын кызмат өтөө жана жашоо шарты менен таанышып, аскер кызматчыларынын батирлеринин бирин көрүп чыгышты. Андан сырткары тактикалык учкучсуз учуучу аппараттар, жаңы үлгүдөгү байланыш каражаттар жана чек арадагы кырдаалга мониторинг жасаган атайын заманбап техникалык каражаттар көрсөтүлдү.
Жумушчу сапар Манас шаарындагы Барселона футбол клубунун академиясына уланды. Делегаттар Борбор Азиядагы ири спорттук объектилердин бири болуп саналган академиянын шарттары жана инфраструктурасы менен таанышты. Сапардын акыркы этабында катышуучулар Мурас Юнайтед футбол клубунун машыгуу комплексине барышты. Заманбап спорттук базада жашоого жана машыгууга ыңгайлуу бардык шарттар менен камсыздалганы менен таанышып, бассейн, машыгуу залдары жана гибриддик футбол аянтчасын көрүп чыгышты. Акылай Карабаева, Шайырбек Зайырбек уулу, Регион.